Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кармандар, Республикалык штабтын пресс-борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектурганына маалымат берет. Брифингди түзүүдөн ЛТР, КТРК, Алатоо 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле ЛФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан жана Facebook-тан Кыргыз өкмөтү социальное правительство МТРК ЛТР жана биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айнура Бектурганына сөз сизде. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио окуучулар. Айтыңыздар, маарек болсун, бардыгыңыздарга ден соолук, аманчылык каалайм. Ал эми 31 июль 2020 жылга карата COVID-19 илдети боюнча статистикалык маалымат 24 сааттын ичинде республика боюнча лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 1250 бейтап дарыланып ооруканалардан чыгарылган. Алардын ичинен Бишкек шаарында 393 бейтап, Ош шаарында 136, Чүй облусунда 87, Ош облусунда 84, Талас облусунда 63, Нарын облусунда 33, Сыккыл облусунда 75, Жалабат облусунда 103, жана Баткен облусунда 78 бейтап ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпы дарыланып айыгып чыккан бейтаптардын саны 25526-ны түздү. 2020 жылдын 31 июлуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган COVID-19 соорусунун 662 жаңы учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 жаңы учурлары 146 түздү. Региондор боюнча Бишкек шаарында 6 учур, Чүй облусунда 9, Ош шаарында 23, Нарын облусунда учурлар катталган жок, Ысык Көл облусунда 2, Талас облусунда 4, Жалабат облусунда 49, Баткен облусунда 28, Ош облусунда 25 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны бир сутка ичинде 516 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 215, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 29, Нарын облусунда 13, Ысык Көл облусунда 80, Талас облусунда 18, Жалабат облусунда 53, Баткен облусунда 19, Ош облусунда 56 учур. Жалпылап айтканда 35805 учур катталган. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын жалпы саны 16443 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын жалпы саны 19362 түздү. Республика боюнча 8966 бейтап стационарларда дарыланып жатат. Алардын 3413 лаборатория тарабынан тастыкталгандар жана 5553 клиникалык эпидемиологик жактан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып жаткандар. Бишкек шаарында 3435 бейтап дарыланып жатат, Ош шаарында 571 бейтап, Чүй облусунда 1092, Ысык Көл облусунда 986, Ош облусунда 1147, Баткен облусунда 446, Жалабат облусунда 830, Талас облусунда 282, Нарын облусунда 177. Бир сутка ичинде лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен 14 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 3, Ысык Көл облусунда 4, Ош облусунда 2, Нарын облусунда 1 учур катталды.
Талас облусунда, Жалал-Абад облусунда өлүм учурлары катталган жок. Жалпы коронавирус илдетин жуктуруп алган калктын арасында бир сутка ичинде медициналык кызматкерлердин арасында дагы 25 учур катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Ош шаарында 4, Ош облусунда 6, Жалал-Абад облусунда 6, Талас облусунда 1, Баткен облусунда 6 учур. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлердин арасында 2768 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 6 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Мындан сырткары үй карантининен 44 медициналык кызматкерлер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 1714 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты. На 31 июля 2020 года из стационаров страны выписано с выздоровлением 1052 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в городе Бишкек выписано с выздоровлением 393 пациента, из города Ош 136, в Чуйской области 87, в Ошской области 84, в Таласской области 63, в Нарынской области 33, в Высокульской области 75, в Джалабадской области 103 и в Баткенской области 78 пациентов. На сегодня с начала эпидемиологического процесса выписано с выздоровлением 25 526 пациентов. На 31 июля 2020 года по республике зарегистрировано всего 662 новых случая COVID-19. Из них с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 зарегистрировано 146 новых случаев. В городе Бишкек 6, в Чуйской области 9, в городе Ош 23, в Нарынской области случаи не зарегистрированы, в Высокульской области 2 случая, в Таласской области 4, в Жалал-Абадской области 49, в Баткенской области 28 и в Ошской области 25 новых случаев. Новых клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев зарегистрировано 516. Из них в городе Бишкек 215, в Чуйской области 33, в городе Ош 29, в Нарынской области 13, в Высокульской области 80, в Таласской области 18, в Жалал-Абадской области 53, в Баткенской области 19 и в Ошской области 56 случаев. За весь период зарегистрировано всего 35 805 случаев, из которых 16 443 – это лабораторно подтвержденные случаи, и 19 362 – это клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи. В стационарах страны на сегодня на лечении находится 8 966 пациентов – с лабораторно подтвержденным и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них 3413 пациентов с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 и 5553 пациента с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19. В городе Бишкек на стационарном лечении находится 3435 пациентов, в городе Ош 571 пациент, в Чуйской области 1092, в Высокульской области 986, в Ошской области 1147, в Баткенской области 446, в Жалал-Абадской области 830, в Таласской области 282 и в Нарынской области 177 пациентов. К сожалению, за сутки от лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологических случаев COVID-19 зарегистрировано 14 летальных случаев. Из них в городе Бишкек 2, в городе Ош 1, в Чуйской области 3, в Высокульской области 4, в Ошской области 2, в Баткенской области 1, в Жалал-Абадской области и в Таласской области летальные случаи не зарегистрированы, и в Нарынской области 1 летальный случай.
Также среди медицинских работников за сутки зарегистрированы случаи COVID-19, всего 25 новых случаев. Из них в городе Бишкек 2, в городе Ош 4, в Ошской области 6, в Джалабадской области 6, в Талаской области 1 и в Баткенской области 6 новых случаев среди медицинских работников. Общее количество COVID-19 среди медицинских работников составило 2768 случаев, из которых за сутки со стационаров с выздоровлением выписано 6 медицинских работников и с домашней самоизоляцией с выздоровлением выписано 44 медицинских работника. Всего по республике выписано с выздоровлением 1714 медицинских работников. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг пресс-центра республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировала начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, ЛТО-24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиа-центры, Кыргызское национальное информационное агентство Хабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринч Радио, Кыргыз Радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР и в Фейсбуке, на страницах Кыргыз Укмету, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринч Радио. Республикалық штабтың атынан, ошондой эле пресс-борборду тартылган кызматкерлердин атынан бардык кыргызстандыктарды бүгүнкү Курманайт Марек, Курманайтыңыздар Марек болсун.